Номер 23-Бишкек шаары шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Ринат Чекилов, логистикалык компаниянын жетекчиси. Экинчи, Илим Карыпбеков, УТРКнын экс директору. Үчүнчү, Сатыбек Молдалиев, запастагы полковник, куралдуу күчтөрдүн ардагери. Төртүнчү, Алиаскар Тургунбаев, банк кызматкери. Бешинчи, Ильяс Чалов, Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. Алтынчы, Мавлян Аскарбеков, Жаңы муун саясий кыймылынын мүчөсү, коомдук активист. Жетинчи, Дамирбек Давлянов, милициянын ардагери. Сегизинчи, Марлен Маматалиев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Тогузунчу, Эльвира Сурабалдиева, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 10-, Аида Исатбек кызы, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 11-, Искендер Шаршеев, бизнес ассоциациясынын улуттук альянсынын төрагасы. 12-, Канат Хасанов, сот системасынын мурунку кызматкери. 13-, Умбеталы Кадыралиев, Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылышынын экс депутаты. Номер 23-шайлоо округу, борбору Бишкек шаары, Москва көчөсү, 15. Шайлоочулардын саны 131 968. Чек аралары: Бишкек шаарынын 1-Май районунун Пригородный айылындагы МАП 201, 202, 203, 204, 205, 208, 206 толугу менен.